Екі башты ажылдарга айланган бул коррупциянын бир башын кессек кайра экинчи башы өсүп дале токтобой коррупция менен айыгышкан күрөш уланып өлкөнүн өнүгүүсүнө залакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү кыргыз республикасынын президенти садыр жапаров коррупцияга жол жок бишкек шаардык сотунун кылмыш иштери боюнча коллегиясынын судьясы кармалганын атайын кызмат кабарлады маалыматта айтылгандай мекеме тарабынан сот тутумундагы коррупциянын көрүнүштөрүн жоюу боюнча жүргүзүлгөн системалуу иш чаралардын жүрүшүндө бишкек шаардык сотунун кылмыш иштери боюнча коллегиясынын судьясы опузалап акча талап кылгандыгы үчүн кармалды бишкек шаардык сотунун айрым судьялары каралып жаткан кылмыш ишинин алкагында эркинен ажыратуу менен байланышпаган оң чечим чыгарып берүү үчүн жактоочунун ортомчусу аркылуу соттолуучунун жакын туугандарынан опузалап беш миң акш долларын өндүрүп алышкан жүргүзүлгөн иш чаралардын жыйынтыгында чындыгында соттор тарабынан уюштурулган туруктуу коррупциялык схеманын иш жүзүндөгү фактысы алардын кылмыштуу иштерине ишенимдүү адвокаттар тартылганы аныкталды ошол эле учурда судьяга акча каражаттарын берүүнүн алдында жактоочунун жанында мурда даярдалган каражаттар болушу керек болчу алар соттук коллегияга кирген экинчи инстанциянын судьяларынын ортосунда бөлүштүрүлгөн белгилей кетсек акча каражатын алмаштыруунун бул схемасы системалуу мүнөзгө ээ болуп судьялар менен алдын ала макулдашылып адвокат тарабынан анын кылмыштуу аракеттерин жашыруу максатында ишке ашырылып жүргөн бул кылмыштуу амалдын катышуучуларынын планы боюнча эгерде алар укук коргоо органдары тарабынан кармалса адвокат туруктуу жана ишенимдүү ортомчу катары акча каражатын көрсөткөн юридикалык кызмат үчүн акы катары алганын айтмак ал тууралуу алдын ала ойдон чыгарылган келишим түзүлүп даярдалган ошону менен бирге зарыл болгон тергөө ыкчам иш чаралары жүргүзүлгөндөн кийин баардык колдо болгон маалыматтарды анын ичинде судьянын түздөн түз катышуусу менен ишке ашырылган акча каражаттарын алуу жана адалдоо боюнча белгиленген коррупциялык схеманын иштешин судьялар жеке коопсуздугуна ынангандан кийин акча каражатын алганын тастыктаган көрсөтмөлөр алынды ошону менен бирге зарыл болгон тергөө ыкчам иш чаралары жүргүзүлгөндөн кийин қолды колдо болгон маалыматтарды анын ичинде судьянын түздөн түз катышуусу менен ишке ашырылган акча каражаттарын алуу жана адалдоо боюнча белгиленген коррупциялык схеманын иштешин судьялар жеке коопсуздугуна ынангандан кийин акча каражатын алганын тастыктаган көрсөтмөлөр алынды жыйырма жетинчи сентябрда судьялар кеңешинин чечиминин негизинде бишкек шаардык сотунун судьясы бишкек шаарынын биринчи май райондук сотунун чечими менен жыйырма алтынчы ноябрга чейин укмкдан тергөө абагына камакка алынды азыркы учурда бул коррупциялык схемага тиешеси бар бишкек шаардык сотунун башка судьяларынын жогоруда көрсөтүлгөн фактылар боюнча кылмыш иштеринин далил базасын бекемдөө боюнча тиешелүү активдүү тергөө ыкчам иш чаралары жүргүзүлүүдө анын жыйынтыгы боюнча кошумча маалымат берилет өлкөнүн өнүгүүсүнө залакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого оғы саясий эрк жетиштүү кыргыз республикасынын президенти садыр жапаров коррупцияга жол жок